Так, тондамо реледе мынакей азыр на столе ваша сигнал кандай монтаж кылабыз. Силовой контакттар 30 контакт, 87 контакт, 2 управление. Но ортодо контакт карап эле коебуз, сигналга кереги жок. И то же самое, здесь тоже. 2 силовой, 2 управление. Биз азыр эми сигнал монтаж кылганда негизи на столе машина бирдей эле болгону рульдун ордуна мындай кнопка, реле, сигнал, штекери и мына аккумулятордун питаниясы. Так, эмнеден баштайбыз? Биринчи, так, релеге штекер саябыз. Бул жерде туугандар 30 контактка прямой питание через предохранитель берилет, а предохранитель жок. Так, ушул жерге питание берилет. Питание берилдиби? Экинчи маселе, сигналдын 2 контагынын бирөөсү масса болот. Айырмасы жок, кайсы бири. Биз буну массага бердик. Эми качан реле иштегенде 87 контакттан плюс чыгат, ал реленин плюсовой контагына чыгат. Эми туугандар карагыла, плюс келди силовойдон, реле кошкондо бул силовойго кошот, демек бул жака плюс келет. Бул массада турат. Эми управление. Управлениеда биздин управление масса менен управление болот. Значит, мына контакттын бирөөсүнө через кнопка масса беребиз. Кнопка желательно масса менен берилет. Демек, кнопкабыздын бир бөлүгүнү массага беришибиз керек. Так, массага бердик. Эми болсо бул жагына кнопка басканда масса келди, демек экинчи жагына плюс келиш керек. Себеби бардык электрондук буюмдар плюс минус менен иштейт. Эми уладык. Эми азыр кнопка бул рулдун кызматында мына ушундай иштейт. Туугандар, бул монтажды өзүңөр үйдө улап, бул 2 питаниянын ордуна аккумулятор колдонсоңор болот. Монтаж кыласыңар, мага видео отчет кылып жөнөтөсүңөр. Мына